Кыргызстанда төрөт үйлөрү туулгандыгы тууралуу медициналык күбөлүк автоматташтырылган маалыматтык системага кошулду. Учурда баардык 74 мамлекеттик төрөт үйү, ошондой эле өлкө боюнча жеке менчик төрөт үйлөрдүн 90%дан ашыгы тутумга туташты. Системанын туулгандыгы тууралуу күбөлүктөрдү берүү процессин тездетет. Мындан тышкары туулгандыгы тууралуу медициналык күбөлүк тутуму түндүк электрондук кызмат көрсөтүүлөр мамлекеттик порталы аркылуу туулгандыгы тууралуу күбөлүктү алууга онлайн арыз берүү боюнча жаңы кызмат ишке киргизилди. Эскерте кетсек, жүргүзүлгөн талдоо айрым балдар туулгандыгы тууралуу күбөлүктү өз убагында албай жаткандыгы аныкталган. Буга байланыштуу Саламаттык сактоо министрлиги, Санарептик өнүктүрүү министрлиги, Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги балдардын өздүгүн жана жаңы төрөлгөн балдардын статусун тастыктаган зарыл документтерди албаган үй бүлөлөрдү аныктоо максатында биргелешкен иштерди жүргүзүүдө.